саламатсыздарбы түз эфирде жаңылыктар малымат программасы студияда мен зайырбек жуманалиев қызмат қылам. тикток арқылу бішкектегі мектептерде болып тұрған теракттар тууралуу жалға маалымат тараткан мектеп окуучусу анықталды. Мұл тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетіне білдіреді. 23 ноябрда укмкнын бишкек шаардык башкармалыгы интернеттеги социалдык түйүндөргө мониторинг жүргүзүү учурунда бишкектин айрым орто мектептеринде террордук актыларды жасоо коркунучу бар бир нече видеолорду жайгаштырган тикток интернет тиркемесинин колдонуучусун тапкан бул факт боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды тиешелүү ыкчам иликтөө иш чаралары жүргүзүлүүдө укмк террордук акт жасоо коркунучу кылмыш болуп саналарын эскертет ноябрда бишкек шарының эски аянтчасында ички иштер органдарынын бишкек гарнизонунун саптык кароосу өткөрүлдү гарнизондун саптык кароонун негизги максаты мамлекеттик масштабтагы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык көрүүдө коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыздоого өздүк курамдын кызмат өтөөсүнүн даярдыгын текшерүү болуп саналат ага ички иштер министринин орун октябрь урманбетов ардагерлер кеңешинин төрағасы султанбек жоошбаев башқа башқармалықтардың қызматтардың башқармалықтардың жетекчилери ички органдарының ардагерлері ардагерлери жана коомчулуктун қатышты. катышты эски аянтка бардық түзімдік түзүмдүк қатышты. катышты шайлоо күнү шайлоо участокторында он бир миңден милиция кызматкерлери кызмат өтөшөт аны менен берге ар бир шайлы участогуна милиция қызматкерлері бекітіледі октябрь урманбетов өздік курамга тұрықты олығы жарандардың бейпілдігі жана ишенеме милицияның бірдікті жана сапату қызмат өтөсінен көз қаранды екендегін айтты жыйырма бешинчи ноябрдан жыйырма тогузунчу ноябрга чейин ички иштер органдарынын өздүк курамы күчөтүлгөн күжүрмөн баскычына өткөрүлүп кызмат өтөшүп элдик кошуундар менен биргеликте күнү түнү кызмат өтөөчү посттор уюштурулат андан сырткары республикадагы баардык маанилүү өзгөчө маанилүү жана стратегиялык жашоо тирикчилиги камсыздоочу объектилер күчөтүлгөн тартипте кайтарууга алынат Қырғыстанда 25-інші наябырға қарата коронавирустағы 70 адамдан анықталды. Малмат қылайық аны ічінде бишкек шарында 23, шүй облысында 21, ош облысында 6, талас облысында 2, ысық көл облысында 8, жалават облысында 7, баткен облысында 3 адамдан илдет жаңы табылған. Алыме бір сұтқада 67 адам илдеттен сақайып чығып, емді албағандар арасында 2 бейтап қазы олды. Бүгін күгінді стационарларда коронавирустан 457 бейтап, амб Қырғызстанда пандемия башталғандан бері 183.066 адам коронавирус жұқтырған. Алардың ічінен 177.760 кеші айығып шықса, 2.734 адам қаза болды. Қырғыстанда ақырқы сұтқада COVID-19 коронавирустығы инфекциясына қаршы 12.515 адам емдеден өтті. Малмат лайық, оның ішінде 6093 адам вакцинаның 1-дозасын, 6422 жаран 2-дозасын алды. Өлкі бойынша жалпы 1 882 адам вакцинаның 1-компонентімен, ал эми 871 жаран 2-компонентімен емделді. Жақшылықтың ақыветі жақшылық менен қайтады. Расиялық блогер гусейин гасанов аны ақысыз жеткерген Қырғыстандық таксистке уна белек қылды. Гасанов қалғач бір қатар таксисттер аны ақысыз жеткеруден баштартқан. Гөөтпөй көп бир такси токтоп бекер алып кетуге мақыл болған блогер анын қайдан келгенін сұрағанда, кыргызстандан келгенін такси қызматының ұнасына күнүнө 1.600 рубил төлей тұрғанын рубль Ошында елі қызының ошондой операция жасату керектигин кошумчалаган кыргызстандык қарыздарын жаап мекенине қайту анын екен деген айтқан. блогер Кия Рио маркасындағы таксистің ұнасына жаңы унааны сатып алып кыргызстандыкка белек қылды. Добро к тебе Мы приехали в салон Kia. Kia. Ты сказал, что у тебя машина в аренде. И как ты думаешь, зачем мы сюда приехали? Не знаю, ребят. Генер, мы тебе покупаем машину, точно такую же, на которой ты ездишь. Да, бери паспорт. Пойдем, будем оформляться. Себе, ребят. Сто процентов. Вот, оформляйте на него. Это ребенок? Дочка моя. Вы представьте сейчас эмоции этого человека, да? На самом деле добро возвращается. Ну что, ты нас довез бесплатно, а теперь вот эта малышка. Ардақты көрүүчүлөр ушул жана башка маалыматтарды ош тв сайтынан жана башка социалдык түйүндөрдөгү баракчаларынан кенен таанышып биле аласыздар күнүңүздөр көңүлдүү улансын көрүшкөнчө аман туруңуздар